Туугандар, таксопаркты көптөн бери айтып атам. Мына жерге номерин калтырып коеюн, WhatsAppтан жазып, подключение болуп иштегиле. Таксопарк Эксперт. Таксопарктын условиясын айтайын: ар бир заказдан 4 сом, либо 2%, либо 55 сом күнүнө. Жигиттер, еще «Приведи друга» деген жери бар. Например, сиз ошол таксопаркта иштеп аткан досуңузду алып келсеңиз, анын количествосу жок, любой дос, канча болсо деле, 10 дос, 20 дос, айырмасы жок, ар бир доска 1000 сомдон балансыңызга салып берет. Жигиттер, таксопарк менен көптөн иштешип атам. Жалал Абадта иштедим, Москвада, и жакшы эле таксопарк. Условияны өзүңүз выбирать этип, 2%, либо 4 сом ар бир заказдан, либо күнүнө 55 сом, кайсы выгода болсо, иштей бересиңер. Туугандар, ушундай. Номер экранда, чалып, катталып иштеңиздер. Ана 16 Pro Max. О, 16 Pro Max, самый последний, 500 канча гигабайт. Бизге азыр мени атам менен мамашам көрүп калса, «Шаха, жини болуп калгансыңбы, ушунча акчага айфон алып?» десе керек. Но бизи жумуш мындай да. Биз ушул менен акча табабыз да, ушул телефон менен мен акча табам, видео тартып. Ошого мени сөкпөгүлө. Туугандар, силерге айтып өтүп кетейин: айфон алам дегенде акчаңыз жок болсо, мурабаха, бөлүп төлөгөнү алсаңыздар болот. Например, ушул телефон iPhone 16 плюс Max'ы канчадан турсам, например, 100дөн ө да, келип туруп 20%, 30 процентин берип туруп, калганын бөлүп төлөсөңүз болот. Мына Эл 49ге барасыңар, барып туруп «Шаха айтты, Шахадан келди», болбосо номерин экранга калтырып коебуз, номерге чалып туруп, «Шахадан видеосун көрүп чалып атам» десеңиздер, не только iPhone, короче, любой нерсе, телефон, короче, любой нерсени алып туруп, 20 процентин төлөп, калганын секин бөлүп төлөсөңүз. Так, туугандар, мына келгенде көрүп атасыңар, Эл 49, мына телефондор, чехол полный. Анан келгенде, жигиттер, «Шаха Москвадан келдим» деп туруп айтып койгула и чалганда дагы айтып койгула. Экранга номерди калтырып коебуз. Ассаламу алейкум. Так, туугандар, насип кылса, алдык. Эми силер менен распаковка кылбай кое элең, жигиттер, уже понятно да. Мына жаңы, мына көргүлө, ачылган эмес, полный. Мына Тойота, мына менин машинам, тайчагым Toyota Camry. Кудай кааласа, айтат го, адам өзү бар жокко аракет кылса болот экен. iPhone 11 менен, мына, жигиттер, iPhone 11 көрүп атасыңар, обычный. Бул дагы алып калдым, бул дагы иштетем. Ушунча 11 менен тарттым мен. Мындан бир жагы, ассаламу алейкум, качественный видеолор кылабыз. Жумушту баштайлы, жигиттер. Машина даяр. Заправка бар экен, заправка жарым бак бар экен. Туугандар, машина таза эле. Аккаунт даяр. «Шаха, аккаунт кандай болуп атат, приоритет кандай?» дегендерге, мына приоритет 41 деп турат. Принятый заказ -3. Рейтинг карагыла, тууган, 95 болуп калган. Тариф комфорт плюс. Бисмилла деп линияга чыгабыз, жигиттер. Линияга чыгайлы. А мына бисмилла деп линияга чыгабыз, биринчи заказды алабыз. Азыр iPhone 16да видео тартып атам. Жигиттер, качество кандай болуп атат, бир жазып койгулачы. iPhone 11ден өзгөрүш барбы? Биринчи заказ күтөйүнчү. Кондиционер жагып койгон. Москвада ысык болуп атат, жигиттер, Москвада ысык болуп атат. Ох, канча градус, точно билбейм. Анан, жигиттер, силерге айтып өтүп кетейинчи, өтө керектүү нерсе ушу таксисттерге, башка группалар менен, такси жамааты менен, такси группа и досторуңузга, таксист балдарга ушул видеоду жөнөтүп койгула, керек болот. Мынабу путевой, а билесиңер, ар бир таксист ушул путевой менен иштейт Москвада. Ушул болбосо, таксиге вообще чыга албайт, иштей албайт. Иштесе эле, милиция тагалар кармаса, келтирет. Короче, бул жерде мына медицинский осмотр деген жери бар. Медицинский осмотр. А тагалар водительди токтотуп, таксистти эмне деп сурап атат? «Сен билесиңби, медицинский осмотрдон кимден өттүң, ал аялбы, эркекпи, фамилиясы кандай?» деп сурап атат. А водитель биз көбүбүз билбейбиз го буну. Эми өзү өтөбүз го, но билбейбиз да. Ошого ар бир водитель полный жаттап алгыла фамилияларыны, канча, кандай, эмне. Медицинский осмотр, аялбы, эркекпи, фамилиясы кандай, ошону полный жаттап алгыла мына путевой деген, чтобы тагылар кармап токтоткондо раз раз быстро быстро ответил да, чтобы вопрос не было, чтобы думкада болбой, а у чё ойлонбой. Ошого ар бир таксиге ушуну жөнөтүп койгула. Эмнеге сурап атат, өзүңөр билесиңер. Таксисттерге мындай коротко сүйлөп койсоң, түшүнөт го. Акча, түшүнүңөр да, билбесең, акча, все понятно. Силерге дальше историяларын айтпайын, түшүндүңөр. Ошону полный жаттап, полный билип алгыла, жигиттер, силерге проблема болбойт. Мен чыгып койдум 41 приоритет менен. Коэффициент такой средний жанып атат, өлүк жанып атат. Машина таза эле, жигиттер. Жумушту баштайлы эми, иштейли, ишти кылайлы, тириликти кылайлы. Кеттик, биринчи заказды алайлы. Короче, алып алдым, ну клиентке 5 километр экен да, жигиттер, ушунусу бар экен да. Зато коэффициент менен Красногорскке город жакшы заказ болду. 43 километр, 1 саат дейт. Клиентке 5 километр барат экенбиз да. Кеттик, жеттим. Заказды отмен кылып берди, туугандар. Красногорскийге история заказ. Мына карагыла, корпоративный экен, туугандар, корпоративный экен. Блин, вообще ысык болуп атат Москвадачы. Следующий заказ ждем, что делать? Короче, алып алдым, ну клиентке 5 километр экен да, жигиттер, ушунусу бар экен да. Зато коэффициент менен Красногорский город жакшы заказ болду. 43 километр, 1 саат дейт. Клиентке 5 километр барат экенбиз да. Кеттик, жеттим. Заказды отмен кылып берди, туугандар. Красногорскийге история заказ. Мына карагыла, корпоративный экен, туугандар, корпоративный экен. Блин, вообще ысык болуп атат Москвадачы. Следующий заказ ждем, что делать? Ого, мынаны. Так, жигиттер, заказды алып келдим. Мына күн чыгып атат. Мына 299 сом. Очки тагып алайынчы, дешевый очкиди. 40 минут, 40 минут алып келдим. Биринчи почин канча болуптур? Давай, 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 пробка создадим. 1596 сом. Короче, 1600 мындай, грубо говоря да, 1600. Навигатор вообще тупить этип атат, туугандар. Гостиницадан заказ алдым. Мына кайсы гостиница экен бул? Навигатор иштебей атат вообще. Мына тупит, мен вообще кыйналып атам. Кана, она окшойт, жеттим. Мына жерде Урус турат, жигиттер, Урус бурус, баардык кымбат машиналар го. Жеттим. Мына жерден налево экен. А, мына жеттим экен да. Рейтинг дагы өлгөн рейтинг экен. Мынаны карагыла, долбан клиент алып келдим, туугандар. Кондиционерди өчүрүп койдум, энеңди урайын. Өчүрүп, өзүм виноват, өзүм минус кылып алдым сразу. Мына заказ 58 мүнөттө алып келдим, 948 сом. Но деген жери бар, неги, не, эмне дебейсиңерби? Мына жетим, кондиционерди жаап койгом, 50 градус ысык болуп атат. Эшикти, айнекти ачат, жабат, ачат. Мына заднийди ачып: «Вам что, холодно или жарко?» — десем: «Мне душно здесь, давай в кондиционер включу», — десем: «Хорошо, включайте». Жаап койсом, дагы ачып атат, «Что то душно», — дейт. Блин, ана кондиционерди өчүрүп койдум, кондиционерди өчүрүп койдум, туугандар. Өзүм терлеп кетип атам. Жетим ага клиентке на принцип кылып, кондиционерди өчүрүп, өзүм терлеп кетип атам. Эй, айнекти 20 жолу ачып жүрдү окшойт. Задний часть ачат, жабат, ачат, жабат. Анан акыры айттым да: «Почему вот каждый раз открываете?» — десем, «Мне душно, душно», — дейт. Ну, я понимаю, давай в кондиционер, либо открой, не закрывай, либо закрой, не открывай. Блин, ошо таксиде нервтер түгөйт. Короче, линиядан чыгып койдум, экинчи заказ алып келдим. Эми эки заказ 1800. Уборный издеп атам, туугандар. Уборный, бир 5 мүнөт ишим бар, ошону бүтүрүп алайынчы. А ошондой клиент айнекти ачып жабып ойносо, кондиционерди өчүрүп койгула, өзүңөргө минус болот, терлейсиңер. Болбой калдым азыр кондиционерди жагып мына. Ух, Москвада 50 градус ысык болуп атат, жеттим, жаман ысык болуп атат го. Ой, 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 мынаны карагыла. Вай, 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 вай. Каче турайын. Бандитская тусовки. Да, богатые здесь все. Которые грабить у нас, да. Заказ алып келдим, туугандар. Машиналарды көрдүңөрбү? 38 минут, 1059 сом. Только 1000 сомдук заказ болуп атат го. Эмне болуп атат? Машиналарды көрдүңөрбү? Полный блатной машиналар. Россияны ограбить этип аткандар баардыгы ошол жерде. Машиналарды карагыла, жетимдер. Москвада байлар көп да. Ошол азыр көргөн машиналар полный чиновниктердин машиналары, полный чиновниктердики. Чиновник, блогер, короче, баардыгы ошол жерде. Жашоо ушундай экен да, что сделаешь. Орустарда бир пословица бар, туугандар. На русском скажу: «Если не наебешь, тебя наебут», — дейт го. Ал сөкүнбөдүм, мындай сүйлөп койдум да. Азыр бир клиент алып келдим да, туугандар. Парковкада отурдум эле. Через Яндекс эмес, мындай эле сүйлөшүп, мына 700 сому, 700 сом. Через 300 метров. Короче, 700 сомго парковкада отурсам, мага ошондой эле көп чыгып калат да. «Таштап койбойсуңбу?» — дейт. 500, примерно бир 600 метрде. Жигиттер арабтар экен, короче, туристтер. 700 сом десем, «Давай», — дейт го. 5 минутта таштап койдум 700 сомго иштир. Эми по деламды жаап койдум, туугандар. Шереметьево, по делам эмес, домой, Шереметьево, Лобный койгом, домой. Короче, Шереметьево бир заказы, комфорт плюс менен. Центрдемин азыр, мына коэффициенттери жанып турат. О, 1.39 менен сразу алам го, жигер, сразу алам го. Блин, биз солго жүрөт экенбиз да, биз солго жүрөт экенбиз да. Блин, пропустите, пожалуйста. Короче, пробка жестко болуп атат да. Ошого бир Шереметке барып, ошол жерден курсакты тойгүзүп, аварийканы жаап коеюн, курсакты тойгүзүп, чайды ичип, анан бир жирный заказ менен Шереметтен кайтабыз. Туристтер жаман көп кетип атат го Москвага. Турист басып кеткен Москвада. Туристтер келгени жакшы, бизге акча көбүрөөк иштейбиз. А 700 сом 5 мүнөттө азыр жакшы. Комфорт плюсу менен 1.39 өтө сонун берди. Твои слова, счастью первой глава. Хочу быть Короче, жигиттер, эжем алып келдим да. Сүйлөшүп, тияктан бияктан сүйлөшүп, а так акча зың быңк экен, туугандар, эркекче. У меня машина стоит, дейт, здесь машинасын көрсөтөт. Акча вообще проблема эмес экен, короче. Заказ 36 минут, 37 минут алып келип койдум мына. Насип кылса. 1781. Баягы домой дезип койдум эле го Шереметке. Алтуфьевский шоссеге берип жүрдү. Мен айтып атам эми. Чайды ушул жерден эле ичейин. Алтуфьевскийден. Так, мына жол бар беле, жок беле? Болсо керек, а? Только кыздар чыгып атат го, туугандар. Короче, 10 минут, 10 минут. Уже короткий заказдар башталды. 680 тариф комфорт плюс. Азыр бир дальний Мытышта заказ берди эле, албадым. Дагы бир заказ алып келдим мынауну. 14 минут. 911 сом. Пока что центрдемин. По центру жүрөм, туугандар. Центрде такой жанып атат. Где-то бул коэффициент жанып турат. Не бул без коэффициент берип атат, эме түшүнбөйм. Линиядан чыгып коеюн. Бул не без коэффициент берип атат, э? Мына коэффициент карагыла. Коэффициент жанып турат го. Вам не нужна Chevrolet Epica? За Нет. 500, за 550 тысяч. Вон она красненькая стоит. Стой, стой, стойте, стойте, стойте. Вот она слева стоит. А, вот Всё. этот, что ли? Стоять. А. Забирайте. Нам надо 550. выходить. Не. Под выкуп дадите, заберу. Что? Ну, под выкуп. Это как? А. Все, спасибо большое. Всё, пожалуйста. Хорошего вам вечера. До свидания. До свидания. Спасибо. Наташ, посмотри, ничего не забыла. Да, я вот свет Нет. включил Не специально. упала? До свидания. До свидания. До свидания. Эстен чыгарып алып туруп машинамды алып кой дейт. 28 минут. Канча болуптур? 1443 сом дейт. Нормально, пойдет. Машинамды алып кой дейт. Под выкуп даже заберу деп койдум. Бөлүп берсе, алып коет элем. Дос бала как раз этот доставка машина издеп атат, ошого берип коет элем. Жигиттер, 1,5 миңге алып келдим азыр, а заправканы дагы поезд келип калыптыр. Ошо жарым бак болчу жумушка чыкканда, ошол жетти нормальный ошол. Короче, ошол акчаны иштедим. Менин планым, билесиңер го, 10 000. Ошол планды иштедим, жакшы болду, э, Аллага шүкүр. Баягы кыйналып иштебедим да, кандайдыр легкий иштеп койдум, туугандар. Кыйналып иштебедим, негедирчи кыйналбадым, легкий иштеп койдум. Так, жигити, видео түгөтөбүз. Баардыгыңарга чоң ассалам алейкум, такси жамааты. Баардыгыңарга ийгилик. Такси кылам дегендер, келем дегендер, ойлонбогула, тарс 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 кылыш керек. Ойлонуп отурсаң, поздно болот потом. Ошондой. Видео интересный болгон болсо, лайк, подписка, комментарий жазып, оюңуздарды бөлүшүп кеткиле. Шаха Мацвей группа комментарияда, зериксеңиз, комментарий кириптир, ссылкасына бир бассаңыз, WhatsApp Шаха Москвага кирип, ошол жерде общениялар болот. Если что да, эми мындай айтып коюп атам. Ассалам алейкум, барып уктайын, туугандар. Кийинки видеодо жолугабыз.